Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналыбыздын, Моз KG каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерге бүгүн көптөн көп күткөн Спринтер унааларын, мындай цельнометаллический, дубль кабина, двухскат, ошондой эле мындай Рекстарды тартып бермекчибиз. Приблизительный ценаларын билип беребиз буюрса. Анда видеону акырына чейин көрүп, ой пикирлериңиздерди калтырып кетиңиздер. Ошондой эле сиздерге чоң ыраазычылык ушундай колдоп баштап атканыңыздарга. Бүгүн 30-июль, туугандар, Бишкек унаа базары. Так, 2014-жылкы, 2.2 объемдогу, автомат коробка, цена договор дейт. Номер телефондорун көрүп атасыздар, чалып сүйлөшөсүздөр. Средний сегмент, мындай на автомате, мындай жүк ташыганга алдына бир киши отурса болот. Машинанын абалы өтө жакшы деп айта алам, туугандар. Караңыздар, бүт зыңкыйган боюнча. Арты мынакей, көрүп атасыздар, зыңкыят. Азыр моякта. Ассалам алейкум, канча я ценасы мунуку? 14,5. 14,5. 14,5 дейт, туугандар. Буякта односкат, мындай рамасы менен Рекс турат окшойт, туугандар. Мындай односкат, тент, туугандар, узун. Бул борту ар бир узундардын почти эң чоңу десем да болот го дейм, именно односкаттардыкы. 2006, 2.2, ошо 4.4 борттун узундугу, макси база дейт, ошо договор дейт ценасы, номер телефондору. 2.2 кубтагы, алдына бир киши отурууга мүмкүнчүлүгү бар дополнительный. Ушундай могул жакта дубль кабиналар турат, односкат экен. Азыр двухскаттарын дагы приблизительный ценаларын билип беребиз. Бул да договор дейт, 2.2 объем, 2001-жылкы, 702 300 644. Канча, байке, цена? Бул да сиздикиби? 12, 12,5, экөө тең сиздики. Бул 2003-жылкы экен, туугандар, 2.2 объем, тоже 12, 12,5 дейт. Мына могу экөө тең дубль кабина, экөө тең односкаттар, экөө тең односкат, туугандар. Мынакей, на механика, алдында эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар, артында дагы төрт киши отурса болот экен. Сиденьялардын баары жогу бар, дөңгөлөктөрдүн акыбалы өтө жакшы. Борт узундардын бири бул, үчтөн ашык го дейм. Борт канча могунку? 3,60. 3,60, э? Бул 3,30. Бул дагы дубль кабина, алдына тоже эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар. Арткы сиденьялар полноценный, толук экен да. Ушундай, туугандар, чалып сүйлөшсөңүздөр дагы болот. Айдалган болсо деле алып. Мындай узун грузовой двухскаттар, туугандар, Рекс экен, үч объем, механика, шестиступка, 2007-жылкы, үч объем, туугандар, бул. Так, номер телефондор 501 66 40 26 номеринде. Ценасын жазбаптыр, может, азыр ээсин көрүп калсак, ээсинен сурайбыз. Машина ачык экен, на механика, алдына эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар, алты ступка, механика. Ушундай двухскат, туугандар, бул двухскат, артына кенен жүктөйсүздөр. Кенгурятниги дагы бар экен, тетил жерде жатат. Баасын биле албадык, ценасын. Так, цена канча, байке? 19. 19. Односкат, дубль кабина, Рекс, туугандар, 19. Кайсы объем? 15, 15 бар. Иә. 15. 15. Двухскатты айтып. А, 15. А, тиги двухскат сиздикиби? 19 дедиңиз, э? Бул кайсы объем? 2.2. 2.2, э? 2.2. Бул 15 дейт, тигини 19 дейт. Двухскат ушул байкеники экен тоже. Так, двухскат, дубль кабина, Рекс. Азыр тартып коелу. Салам алейкум, какая цена? Так, 2009, 2.2 объем, 21 500 дейт. Номер 552 99 09 08 номеринде. Мындай необычный цветтеги, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, дубль кабина, двухскат, бортовой. Көрүп атасыздар, туугандар, машинанын акыбалы. Азыр рамасын да көргөзөм, туугандар, рамасын обязательно, бизде обязательно көрүнөт. Мынакей, рамасынын абалын идеал деп айта алам да, идеал. Бүт заводской точкалар четко, дөңгөлөгүнүн абалы жакшы, прям идеальный. Борттагы мындай карасаңыздар, четко жасалган да, крепкий, прям крепкий, крепкий жасалган. Мынакей, ушундай акыбал. Так, биякта обычный односкат, дубль кабина, односкат. Цена, так, 12 800, 2,2 объем, 2001-жылкы, 557 04 00 60 номеринде. Ушундай алдына эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар, артында дагы сиденьясы полноценный, төрт киши отура алат экенин. Ушундай машинанын ичи таптаза, зыңкыйган. Мынакей, рамасынын состояниясы, өзүңүздөр баа бересиздер. Односкат, туугандар, одна из коротких болчу. Ушундай автомат, туугандар. Рекс двухскат экен, дубль кабина, средний бар. Эч кандай информация жокпу, эмне баля бул? Так, цена 22 000 дейт. Эң башкысы 0700 00 92 27 номеринде. Объемун көрө албай атам да, объемун көрө албай атам. Автоматтын в основном булар 2,7, 2,2 эле Рекстер. Бизге келип аткандардын көбү жанагы окшогон үч объемдор аз да, редко, редко үч объемдор. 2010-жылкы, 2,2 объем, 20 000 дейт. 705 72 08 69. Дубль кабина, двухскат, дубль кабина, туугандар. Еще буга механика, шестиступка, алдына эки киши отурат, артына төрт киши отурат. Общий машина, короче, жети киши атат. Двухскат, 3 метрден ашык борт, рамасы жакшы, рамасы жакшы. Так, мондай средний сегменттеги Спринтер, двухскат экен. Так, ценасы 10 400 дейт, туугандар. 2002-жылкы, 2,2 объем, номер 706 28 78 77 номеринде. Мындай кандай номерде болот экен, кыргызбы же еще не оформленби? Ушундай двухскат, средний сегмент, номерин чыгарып коюптур. Дагы двухскаттардан тартсам дедим, пассажирскийлерден болсо дагы кошобуз азыр. Пассажирский мына дагы бир Рекс турат, двухскат, туугандар, тоже алдына эки киши отурат, 2,2 объем, 2008-жылкы, 20 000, 0705 72 08 69 номеринде. Мындай. Так, азыр пассажирскийлерди кошобуз, туугандар. Эми примерный ценаларын көрдүңүздөр, кымбаттарын дагы, арзандарын дагы. Эми пассажирскийлерге убакыт келди. Так, мынакей, туугандар, пассажирский жагына келип калдык. Кыргыз номердеги, 2,7 объем, 2005-жылкы, 14 000 доллар, автомат коробка. Номерлери мынакей, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Литый дискаларда, дөңгөлөгүнүн абалы жакшы. Ассалам алейкум, Несбеке, тартпай эле. Так, чехолдор кийгизилген, автомат коробка, ички состояниясы ушундай, туугандар, таза аткан. Кыргыз номерде. Мынакей, бир, эки, үч, төрт, беш, беш киши, мына алты киши отурса болот экен кенен да. Короче, типа вип сыяктуу жасалган. Ар бир сиденьяларды көрүп атасыздар, отдельно, отдельно, чоң аралыктар кенен. Алыс жолго жакшы да. Алыс жолго баягы билесиздер го, эми постоянно маршруткага түшүп жүргөндөр, алыстан келгендер билет, бутуң кысылып, ары айлана албай, бери айлана албайсың да. Так, 2011-жылкы окшойт, 2,7 объем, 24 000 дейт, механика, 0508 29 06 29 номеринде, тоже кыргыз номерде. Бул тигинден да узунураак, туугандар. Азыр ачык болсо, жабык экен. Арткы сиденьялар жакын жакын, бирок подлокотниктери менен прям ар бири жакшы. Механикада. Биякта уже сиденьясын алып койгон, только водитель бар. Мындай односкатный, мындай эч кандай информация жок. Биякта дагы бирөө турат, грузопассажирский экен бул, туугандар, средний низкий грузопассажир. Цена 700 000 сом менен окшойт, мне кажется. 2,2, 2005-жылкы, номерлерин көрүп турасыздар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мындай биякта дагы бир, бул уже бортовой экен, туугандар. Ладно, тартып кое берели. 2,2 объем, эчтеке ценасы да жок экен. 2007-жылкы экен. Туугандар, дагы бир 2014-жылкы 2,2 объем, авто в хорошем состоянии дейт. Срочный торг есть. 10 000 доллар, 10 000 доллар. Номери 0556 06 93 66, 06 93 66 номеринде. Мындай пассажирский, кыргыз номерде, туугандар, кыргыз номерде, двухскат, алдына эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар. Азыр номерине бир карап алайынчы. Мынакей, информация туура. Мындай эле, мындайраак коюп коеюн. Так, арткы ичин көрүп атасыздар, люгу менен ушундай. Жанагы үч объемдон эмнеге аз деп атканым ушу да. Мына весь азыр биз тарткандардын арасынан ушу мына экинчи эле үч объемдуу, 2007-жылкы, 17 000 дейт, в идеальном состоянии. Номер телефондорун мына жакындатайын, көрүп аласыздар. Тоже Рекс, туугандар, грузовой, алдына эки киши отурса болот. Ассалам алейкум. Грузовой, мына көрүп атасыздар, үч объемдуу, ушундай состояние, 2007-жылкы, механикада, кыргыз номердеби, кыргыз номерде, туугандар, үч объем. Так, бул тоже грузопассажир окшойт. Монитор, электропакет, задний камера, 9000 дейт, 2002, 2006, 2,2 объем экен, туугандар. Номерлерин көрүп атасыздар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Алдына эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар. Арты полный грузовой экен, бирок мындай кичинекей, чакан, чакан десек болот. Так, биякта дагы бир Спринтер турат, туугандар, пассажир полностью, жок, груза пассажир дейт. Мен биягын көрүп айтып аттым. Алдына, артына эки киши, бияка чейин дагы бир сиденье, буга чейин, анын ар жагын уже грузовой кылып коюптур. Документация кандай, билбейм, бирок автономка бар экен. Груза пассажир, 2003-жылкы, 2,2 объем, беш ступка, 900 000 сом менен. Номер телефондор, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кыргыз номерде, старый. Дөңгөлөктөрүнүн акыбалы өтө жакшы, туугандар. Алдына эки киши отуруу мүмкүнчүлүгү бар. Ушундай, агайын туугандар, приблизительно ценаларын билип бергенге аракетибизди кылдык. Сиздерге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым биздин каналдан көрүп, ой пикириңиздерди калтырып кетип туруңуздар.